Бири Азиянын борборунда болсо, бири түштүк чыгышында жайгашкан эки тоолуу өлкө. Кыргызстан менен Малайзия эки тараптуу кызматташтыкты жылуу достук алаканы жаңы деңгээлге чыгарууга бет алды. Мамлекеттер ортосундагы дипломатиялык алака 1992 жылы эле башталганы менен бир катар тармактар боюнча чогуу чаран иш алып баруу, соода экономикалык байланышты күчөтүү, инвестиция тартуу сымал багыттар бир топ учурда документтерде гана калып келген. Эксперттер президент Садыр Жапаров менен Малайзиянын премьер-министри Анвар Ибрагимдин расмий жолугушуусу жылуу жана жай маанайда өткөнүн белгилешүүдө. Эки өлкө тең кызматташууга кызыктар. Мамлекет башчысы Садыр Жапаров бул сапар Кыргызстан жана Малайзиянын кызматташуу жана достук тарыхында жаркын из калтыра турганын белгиледи. Мындай жогорку деңгээлдеги эки тараптуу жолугушуулар жана сапарлар биздин өлкөлөрүбүздүн ортосундагы кызматташууну чыңдоого умтулуп жатканыбызды ачык көрсөтүп турат. Ошондой эле Кыргызстан менен Малайзиянын парламенттер аралык байланыштарындагы колдойбуз. Буюрса, күзүндө Малайзия парламентинин делегациясын Кыргызстанда күтөбүз. Азыркы күнгө өлкөлөрүбүздүн ортосунда келишимдик укуктук база түптөлдү, бирок учурдун талабына жана биздин кызматташууну мындан ары бекемдөөгө зарыл болгон жаңы келишимдер менен макулдашууларды иштеп чыгышыбыз керек деп ойлойм. Кыргызстан башынан бир канча тарыхый сыноолорду өткөргөндө карабай, өз мамлекеттүүлүгүн сактап, аны өнүктүрүү жаатында болгон аракетин жумшап жатканы суктандырат. Мен буга абдан кубанып турам. Малайзия Кыргызстан менен экономикалык, маданий жана бир катар тармактарда кызматташтыкты жаңы деңгээлге чыгарууга даяр. Маселен, эки өлкө тең адал индустриясын өнүктүрүү жаатында кызматташтыкты жандантууга кызыктар. Малайзия жалпы Азия чөлкөмүндө тез өнүгүп, ички дүңөндүрүмү 1,5 триллионго чукулдаган өлкө. Өзгөчө 90-чу жылдардан кийин четелдик капиталдын агылып келишин жана адамдык потенциалдын сапатынын жакшыртуу менен дал ушул өнүгүү жолуна түшкөн. Бул жаатта Кыргызстан үлгү алуусу зарыл. Азыр Малайзия менен Кыргызстандын ортосунда өз ара соода жүгүртүүбүз анча чоң көлөмдө эмес. 19-20 миллион доллардын тегерегинде болуп атат, бирок жылдарга салыштырмалуу өсүү темптери 4,5 эсеге өсүп атат. Негизинен бул айыл чарба продукциясы, нефтехимия продукциясы. Өзүңүздөр билгендей, Малайзия өзү ушул нефти продуктыларды кайра иштетүү жаатындагы өзүнүн чоң тажрыйбасы бар. Бул биздин инвестиция жагын эсин алып көрсөк, бул көп направлениянын менен келет. Инвестиция жагын алып көрсөк, бул Малайзия өзү өнүгүү боюнча биринчи орундарында турат. Биз булардан биринчи очередь азыр опытын алып, кандай иштер менен кандай иш алып барышкан жаңы соглашениялар түзүп, жаңы бир чоң бир уровеньге чыгалы деген максатта турабыз. Деги эле жолугушууда Кыргыз-Малайзия эки тараптуу кызматташуу тарыхында жаңы барагынын ачылышы болгону белгиленди. Расмий Бишкек менен расмий Куала-Лумпур, айыл чарба, туризм, энергетика, энергиянын кайра жаралуучу булактары, тоокен, инфраструктура, маалымат технологиялары, халал индустрия жана экономиканы өнүктүрүүнү сүйлөштү. Мамлекет башчылары эки өлкө ортосундагы кызматташтыкты ар тараптуу активдештирүү жөнүндө биргелешкен билдирүүгө кол коюшту. Тилекке каршы кызматташуубуздун толук дарамети азыркы мезгилге чейин жакшы ачылбай келген экен. Андыктан кыргыз малайзиялык достук мамилелерибизди кошумча практикалык мазмун менен толуктоодо атайын кыргыз малайзия биргелешкен комиссиясынын ишин жандандыруу маселеси дагы көтөрүлдү. Аталган комиссиянын жанданышы эки тараптуу кызматташууга жаңы дем берерине тилектешпиз. Анвар Мырза келиңиз, сиздин ардактап күтөт элибиз. Малайзиянын премьер-министри Анвар Ибрагим сапарынын акыркы күнү Аларча жаратылыш паркындагы этномаданий программа менен таанышты. Эки өлкө лидерлери көчмөн элдин каада салты, тамак аштары, улуттук оюндарына күбө болушту. Мен кинолордон ушундай образдарды көрдүм эле. Next time I will be looking forward to meet you in Istanbul. Чоң рахмат. Акмарал Сабатар, Азамат Жапаков, Алатоо 24.